Мен атым Мунара, өзүм Көлдөн болом негизи. Ушул үй алабыз деп көптөн бери эмете албай жүрдүк эле. Бул Келечек кооперативди апам тааныштары аркылуу таптык. Таап, бияка келип сүйлөштүк, баарын уктук. Анан өзүлөрү менен бияктан макулдашып, первоначальный взносун төлөдүк. Первоначальный взносту биз 300 ушундай төлөгөнбүз. Кара Балтада, Новониколаевка айылында ай сайын 10 миңден төлөп калат экен. Рахмат, ушу Келечек кооператив негизи жакшы экен. Көп эл башында биз деле ишенген эмеспиз, сүйүнүп отурабыз. Буюрса, үйлүү болуп алып атабыз. Качан киресиз? Мына ушул октябрда буюрса киребиз.